Абаларыбыз, инилерибиз, энелерибиз, эжелерибиз, карындаштарыбыз, бүгүнкү Нооруз майрамы куттуктайм. Nooruzda элибиз, журтубуз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун, өйдө кырсыктан Кудайым сактасын, кыргыз элибиз тынч болуп, өнүгүп өсүп, жакшы мамлекеттердин катарына кошулсун. Ошонун катарында Кара Булак элибиз дагы тынч болсун, өнүп өссүн, баарыңардын үйүңөрдө тынччылык, аманчылык болсун, кырманыңар даңга толсун, тасарконуңар нанга толсун, дайым жакшылык үстүндө жүрөлү. Мына быйыл өзгөчө майрамдап, мына биздин аял кишилер, баардык карындаштар, жеңелер баары уюшуп, мынандай кыргыз үйлөрдү тигип, бир шаң-дуура өткүзөлү деп, улуктук тамактарды бышырып келип, бир жакшы ниет кылып атышат. Ушу майрамдар майрам кыланып, өнүп өсүп, токчулук, молчулук болсун, жакшылыктар болсун. Рахмат. Эми.